Менин биринчи балам Асан Үсөн эгиз болчу. Асаным Санкт-Петербургта, дагы бир балам Санкт-Петербургта, бир кызым мен ушу ушу гана Үсөн балам гана ушу Суворовский училищени бүткөн экөө тең. Мамлекет үчүн, мекен үчүн деп чет тилди аябай жакшы билген, Африкага барып иштеп келген, ишинде дагы аябай иштегенде биринчи мекен деп ордуна коет эле да балам ай. Мен баламан ушундай айрылып калдым ай. Жарыбасын, оңбосун ушул бийлик үчүн умтулгандар. Дайыма мекенси деп жүрөт эле. Ушу канча Африкага барды, Африкадан ок жебей келди. Жакшы болуп, канча операция, канча террористтерди кармап, канча террористтер менен болду. Сентябрда полковник болом дейт эле. Эми ушундан келип, ушудан келип, өзүбүздүн мамлекетибиздин президенти 6 жыл жүрүп, акырында террорист болуп, ушунун колунан ок жеген мен баламды мени ушуну күйдүрүп кетти. Баарыбыз бар мекен деп мына Санкт-Петербург, Москвада жүргөндө эй мекен, мекенибиз болсун, Кыргызстаным гүлдөсүн деп дайым ушуну айтып жүрөт элем. Бул биздин дагы мамлекетибиздин алсыздыгы. Мен балам ушу өз мамлекетинен шунчалык жапа чегип ок жейт деп мен күткөн эмес элем. Бул адамдар ушундай болбосун. Менде эне болбосун, бул дүйнөдө балдарын жоготпосун эч качан. Тынчтык болсун мындан калгандары. Өтө өкүндүргөнү. Ак жүрөк. Качан болсо карындашым, акаң менен бир мүнөт сүйлөшсөң, купулуң толчудай экебизден айрылып калдык. Элибизге тынчтык келсин. Бийлик байлык деп талашпайлы, адамдын өмүрү ушунчалык экен. Кечээ эле бар акам, бүгүн жок. Кудайым бардыгыбызга ыйман берсин, өзгөчө бийликтегилерге ыйман берсин. Элибизге тынчтык келсин.